Саламатсыздарбы, урматтуу мекендештер, айымдар жана мырзалар! Сиздер үчүн жакшы иштер бар. Официалдуу жумуштарга орноштуруу долбоору жетекчиси мен, Ислам Калдаев. Урматтуу биздин мекендештер, сиздер билгендей эле, «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору Россиянын беш алты компаниясы менен келишимдердин негизинде кыргыз мекендештерге жардам берип, жумуштарга орноштуруп келебиз. Эми азыркы убакта сиздер билгендей, биз болсо 20- группаны аман эсен учуруп, Россияга жеткизип алдык. Алар болсо, Кудай буюрса, бир эки күн ичинде иштеп калышат. Эми болсо биз 21- группаны чогултуп жатабыз. Сиз дагы ар кандай шарттарга байланыштуу Россия чөлкөмүнө барып иштеп келем деген болсоңуз, анда биздин +7 991 87 88 230 WhatsApp номерине жазыңыз. Баардык суроого биз жооп беребиз. Эми бизде кандай жумуштар бар? Бизде болсо беш алты компаниянын беш алтыдан жумуштары бар. Бул болсо нан заводу, шоколад заводу, гипермаркет, супермаркеттер, сүт чыгарган завод, пивной завод, Кока Кола чыгарган завод, Ламода, Яндекс Маркет Плейс, Озон жана башка дагы чоң чоң жумуштар бар. Жыгач заводу бар, LG компаниясы бар. Ошондой эле бизде жем чыгарган завод цех дагы бар. Жумуштар арбын, урматтуу мекендештер. Тек гана официалдуу жумуштарга, официалдуу завод, фабрикаларга иштеп калсаңыз, сиздин Россиядагы маселеңиз жаралбайт. Андыктан биздин WhatsAppка катталып, ушул YouTube каналды колдоп, лайктан басып коюңуздар. Баардык суроого жооп беребиз. Эми, мекендештер, сиздер кандай кыласыздар? 6 күн иштеп, бир күн эс аласыздар. Жатакана бекер болот, тамак аш бир маал, эки маал бекер болот. Ошондой эле регистрациясын кылып берген компания, ошондой жатаканасы бекер. Дагы да кайталайбыз, урматтуу мекендештер: 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз, жатаканаңыз бекер болот, тамак ашыңыз бир маал же эки маал бекер болот. Ошондой эле документ жагынан карап көрсөк, регистрациясын бекер кылып беришет, эмгек келишимин түзүшөт жана дагы баардык медкнижка боюнча жардам беришет. Ал эми ИНН, СНИЛС, зеленая карта жана башка документтин баарын өзүңүз бир айдын ичинде мыйзам чегинде бригадирлердин жардамы менен бүтүрө аласыз. Айлык акы болсо, сиздер билгендей, 3300дөн 3700, 4000ге чейин чыккан жерлери бар. 6 күн иштеп, бир күн эс аласыз. Ар айдын 15инде, 30унда айлыктар чекелип турат проработка компанияда. Ошондой эле жума сайын сиздер аванс алып турсаңыздар дагы болот. Бул болсо биздин «Жакшы иштер бар» жумуштар орноштуруу долбоорунун партнеру проработка компаниянын жумушунда. Эми биз жогоруда айткандай, беш алты компания менен келишимдер бар. Ошонун арасында проработка компаниясы эң күчтүү компаниялардын бири, официалдуу иш алып барат. Сиздер акылды калчап, план менен иш кылып, биз айткан сунуштарды ишке ашырсаңыз, анда сиз мыйзам чегинде иштеп, мыйзам чегинде аман эсен эч кандай коркутуу, үркүтүүлөргө же болбосо текшерүүлөргө дуушар болбой, өзүңүздүн келечегиңизди таап келесиз Россия мамлекетинен. Анда эмесе чамдаңыз, колдоңуз, келиңиз. Бизде болсо проработка компаниянын жумуштары азыркы убакта бул балык эти, колбасный цех, тоок цехтери бар, тамак аш өндүргөн цехтен экөө бар, мебельный цех бар. Ошондой эле айымдарга көбүнчө шампунь чыгарган завод, цех бар жана дагы башка жумуштар арбын. Бул проработка компаниянын жумушу. Проработка компаниясы кыргыз мекендештеринин шарттары жок болсо, жардам берет. Айлыктын эсебинен авиабилетин алып беребиз. Ош — Москва, Бишкек — Москва жамаат деп бөлөбүз. Себеби деген сиздерге ушундай экономдуу жана үнөмдүү болот чөнтөгүңүздөргө. Анан Баткен, Ош, Жалал Абад мекендештер болсо Ош аэропортунан учасыздар. Ал эми Талас, Чүй, Ысык Көл, Нарын, Бишкектин мекендештери аэропорт маанасынан учасыздар. Ошондой сиздерге ыңгайлуу жана жеңил болот. Ушул проработка компания учуп барып алып, алардын жумуштарына иштеп коюп, 35 күндүк, 45 күндүк, 60 күндүк, 90 күндүк, 120 күндүк вахта методдогу жумуштарга иштеп коюп, ошол жумуштар жагып калса, иштеп кете бересиздер. Жакпай калган болсо, сиздер Россияга тиешелүү документтин баарын ушулар аркылуу бүтүрүп алып, ушул компаниянын каршы кутулуп коюп, анан кийин бизге телефон чалсаңыздар, биз экинчи пландагы жумуштарды силерге сунуштайбыз. Экинчи пландагы жумуштар булар нан заводу, жем заводу, LG компаниясы, гипермаркет, супермаркеттер, сүт заводу, шоколад заводу, Кока Кола, Ламода, Яндекс Маркетплейстерге документтер даяр болгондо гана Россияга тиешелүү биз сиздерди ошол жака дагы орноштуруп коебуз. Андыктан биз менен байланышыңыздар, ушул биздин YouTube каналды бөлүшүңүздөр, лайктан басыңыздар. Баардык суроого жооп берүүгө биз даярбыз. Анда эмесе Аллахым колдосун. «Жакшы иштер бар» жумуштарга орноштуруу долбоору ар дайым сиздер менен.